вич жана жашоо подкастында вич инфекциясы адамдардын жашоосуна коомго тийгизген таасири тууралуу маалымат жана талкуулар камтылган подкасттын алып баруучусу гүлназ камбарали кызы эксперттерди жана адистерди чакырып вичтин алдын алуу жана дарылоонун актуалдуу аспектилерин ачып берет подкаст маалымдуулукту жогорулатуу стигма менен күрөшүү жана вич позитивдүүлөрдү колдоо максатын көздөйт саламатсыздарбы сиздер менен ооган талаа жамааттык мультимедиа борбору бидин подкастыбыз вич менен жашоо колдоо жана коомчулук деген темада болмокчу бизде бүгүн конокто айсулуу каназарова здоровое поколение коомдук фондунун координатору саламатсызбы айсулуу айым саламатчылык ушул сиздин фонд боюнча айтып кетсеңиз качан ачылдыңыздар кантип ачылдыңыздар Bizim fond uh, ıı, 21 yıl oldu bu yıl. Fondu aşağıdan vurun, ben özü için tespit işte O sözler de bana, bizde de şu an içi registrasyonu bu başlarında bu birini GOS <göz> bunda yani uçurduğunlarımız alanın arasında şu lopistva, sağ lopistva ben işte şunday bir ökümlü işte başlaşkanı. не дегенде булардын да жардамы чоң болған ошондо биз да регистрация кылып ушул иштерди баштаганбыз да биринчи башталган жылдарыңызды эстеп кетсеңиз сиздер үчүн кандай кыйынчылыктар туудурган анткени ал мезгилде коомчулукта маалымдуулук аз эле да сиздерде кандай кыйынчылык болгон биринчи ачылганда кыйынчылык көп болған эмне үчүн дегенде бізде бизде біз өзү мыну арна топтун ийне аркылуу колдонуучу баңгизат ийни аркылуу арқылы қолданушылармен иштейбиз да алардын арасына жөн эле барып кире албайсың алар дагы баягы коомчулук аларды мындай кудулоп куудулдоо кылып анан баягы аларды баңгизат колдончу эле десе баардыгынын моюнда преступник кылмышкер деген болчу эле да ошон үчүн булар ар ә, ә, кандай адам менен сүйлөшө бербейт эле бизге кыйын болгон башында анан биз бир ошо ошол чөйрөдөгү адам менен сүйлөшүп калып ошону анан кийин ә, волонтер катары алып

эшикти ар ким деле ача бербейт анан біз барсақ ачпай кіргізбейді кіргізбейді койду киргизбей койду эле анан ал кыз менен кайра кайтты айттым эмне кылсак болот десем если мыннтип костюм киіп кожный костюм кийип барсаңыз кіргізбейді деді мен еланан эмне кылышым керек десем кичине мындай өзгеріп алым мындай простойраак болуп алым деди эле анан барып чачты сарғайтып күйдүрүп бір мындай чоң шалыраган өнд куртканы киіп қайра келгенбіз бір эки үч күнбү бір бі жумадан кийин келгенбіз hmm. келсек е анан мм анан киргенде ошол жерде балдар бар екен алар менен сүйлөшүп анан биз өзүбүздү тааныштырып ушундай силердин араңарда вич ә, жуулуп кетпеш үчүн биз ушундай жардам берген атабыз шприц беребиз бекер эмне үчүн дегенде ал убакта жетимиш сексен процент ийне аркылуу именно ошо баңгизат колдонуучуларда да ошол кармап калайлы мындай сыртка чыкпасын деген максат болчу десек башында баардыгы эле коркуп жок биз албайбыз біз өзүбүз сатып алабыз деп мындай өзүнө жолготпой коюшкан бирок баары бир түшүндүрүп отуруп эгерде керек болып қалса мына биз менен ушул кызаылуу байланышсаңар биз ошо силерге ошондой нерселерди бекер беріп турайлы деп айтып анан баса бергенбиз бирок мындай чын айтканда мен коркком ошондочу эмне үчүн дегенде биринчи жолу ошондой чөйрөгө кирдим анан кийин ал жерде бир элее адам эмес бир нече адамдар турган оюмда эми мен деле ошо коом кандай ойлосо ошондой ойлогом да булардын баардыгы эле бир кылмышкерлер болсо керек азыр мен чыгп чыгып кетип атканда бирдеке кылып койсом эмне болом же дагы бирдеке деп ушундай ойлор пайда болду анан чыгып кетип атып жолдо ошол бети кызы күлөт айсулуу эже жаман корктуңуз да дейт л эмне билиндиби десем ооба көзүңүз алайып эле дейт жалдырап калгамбы анан күлкүм келип ии анда мен иштей албайт окшойм мен ушунчалык коркконумду билсе булар деле кийин сүйлөшпөсө керек деп кете бердик кеттик дагы бир убакыт өттү ошол кыз аркылуу шприц берип коебуз алган жерде алат албаган жерде кайтарып коет анан ошентип жүрүп бирок үйрөндүк окудук бұл дағы ар өзінің чөйрөнүн өзүнүн бир мындай өзгөчөлүгү болот экен да өздөрүнүн сүйлөө жаргондору болот экен анан өзүңд кандай көрсөтөсүң аларга жанагы мен врачмын сен мындайсың деген же болбосо мен мугалиммин сен мындайсың деген мамиле буларга өтпөйт экен анан акырын үйрөндүк алардын тилин да үйрөндүк алар кандай кылып сүйлөшүштү да үйрөндүк ошентип анан кийин бул чөйрөгө кирип ошондон бери иштеп келе да ошол <лух>, мезгилдеги қиыншылық мен азыркы мезгілдерді салыштырып көрсеңіз азыр қандай ошол мезгілде қандай болған чындыгында ошол эки миң үч эки миң төртүнчү жылдары жумуш баштаганыбызда ушундай кыйынчылыктар баягы бул топ эч ким менен сүйлөшпөй качып бекинип мындай недоступный болчу да доступный болуш үчүн ошол чөйрөдөгү адамдарды алып өздөрүнө окшогондор менен иштетип аттык да эмнеге дегенде ар ким тең теңіне деп өзүнүн тилин түшүнөт екен. Ә, жакшы эле иштеп келдик бирок мына төрт беш жылда кичине мына балнизат колдонуу да өзгөрдү ә, адамдар мурунку ошо героин аруу колдонгон болса азыр алар мындай недоступныйраак болып қалды кымбатыраак болып қалды азыр аны алса деле адамдар өздері бир төртөө бешөө болуп мындай элге чыкпай көрүнбөй ошондойлор бар анан азыр мына жаңы аптечный деп коет ошондой колдонгон жаштар көбөйдү дейт бирок именно ошол убактагы мына кыйынчылык азыр дагы бар эмне үчүн дегенде мына ушул аптечный деп атабыз анын таблетканын немелерин атын айтпай эле коеюн вот ошону колдонгондор дагы көбөйүп атат аябай бул деле жаман аябай жаман нерсеге алып келет последствиясы кыйын зависимость мын көз карандылык өтө кыйын экен мен бир экөөсү менен сүйлөшүп көрсөм жаш эле эмелер балдар кыздар айтып атат өте көп дейді сенин тааныштарың қанша жанында десе бир эле адам например жети сегиз адам қоша жүргендер бар екен андай болса бұл көп та бирок бұлар кудду ошол эки миң үчүнчү жылы кандай мынгу героин колдонгондор недоступный болса бұлар да ошондой болуп атат да булар коркуп атат өзүнүн чөйрөсүнө киргизбейт булардын вообще сүйлөшкөнүн бүт азыр мындай онлайн ошого буларга мындай бизде доступ аз болуп атат бирок ушулар менен иштеш керек бир убакыт болгон бул эки миң жетинчи сегизинчи тогузунчу жылдары уже баягы адамдар менен семинар өткөзүп консультацияларды өткөзүп ушунчалык баңгизат колдонгондор мындай бизге да ишенип медиктерге деле ишенип элдин баарына ишенип ошол убакта баягы көбүрөөк текшерилип анан реабилитациялык борборлор бар болчу ошол жерлерге барып лечения алышып

сайынбагандан кейін кан бол болбогондон кейін таблета принимать эткенде вич жукпайт деп ойлошу мүмкін? да бұл бул любой эле мындай психотропный препарат менің аң сезимди өзгөргөн ал уже коркунучтуу вичке ал ийне аркылуу деген бұл кан аркылуу дегенбиз бірақ вичтин жугуу жолу үшө да жыныстық жол менен ийне аркылуу анан энеден балаға энеден балага психотропный препараттарды принимать кылгандан кийин адамдар өзүнүн поведениясына жооп бербей калат ошондуктан ал жерде возможно половой кык менен жугушу мүмкүн возможно даже мин аркылуу бирдемени сайып коюп ошо аң сезим өзгөрүп турганда сайынып алса жугушу мүмкүн ошондуктан ба. коркунуч баары бир бар ал деле эмес даже мына ичкимликтерди ичип баягы эми ошо до такой степени ичкенде адамдар өзүнүн кылган жумушун билбей калат го ошого окшоп азыр жыныстык жол дагы өтө опасный болуп атат эмне үчүн дегенде ошо эки миң үчүнчү төртүнчү жетинчи сегизинчи жылы почти он төрт он үчүнчү жылга чейин ийне аркылуу жуккан проценти көп болгон болсо уже акыркы беш алты жылда жыныстык жол менен көп болот ошол сиз айтып аткан ошол вич позитивдүү адам болгондон кийин алар менен кантип иштешип жатасыздар аларды кантип таап аларды кантип ушул текшерүүдөн өткөрүп жатасыздар биздин азыр жумуш бұл ошо вич менен вичке чалдыккан адамдарды ертерек таап эртерээк дарылоо кылса азыркы күндө дарылар бар вирусный нагрузка деп коет ошонусу ылдый эле болсо ал башка адамга эч кандай зыяны жок мына жол кан аркылуу эмеси жолу азаят да биздин ә, ал чөйрөдө иштеш үшін біз ошол ооруга чалдыққан адамдарды ишке кабыл алып аларды окутуп ар мына консультация боюнча приверженность деп коет даарыны ичүү ә, боюнча өзүнүн опытын кандай айтып ошол адам дарыны баштагандан кийин таштабай убагында ә, консультация обследованияларга убагында келіп тұрғанды үйрөтүп ә, анан кийин алардын баягы нагрузкасын текшеріп анализдер анализдерди тұрған ба, ошо бизде ошо именно ошол сообществодон адамдар иштейт да ошол сіз айтып аткан адамдар вич позитивный адамдар сиздерге келип дарыларды ала алабы же сиздер аркылуу алабы же реабилитационный центрлерден алабы вич позитивныйлар баардыгы азыр учетто центр спидте турат спидтер бул цсм гсларга берген дарыларды ошол жерден алат анан эгерде үйүндө жатып калган ооруулар келе албай калып же баягы унутуп калышат кээде уже дарысы түгөнүп аткан ошондойлор болсо центр спид бизге айтат мына адамдар дарысы түгөндү келбей калды десе биз алардын дарысын алып эгерде керек болсо үйүнө чейин жеткирип беребиз анан өздөрү барам дегендерге звонок кылып айтабыз дарың түгөнүп атыптыр барып алып ал деп бул биздин ушу центр спид менен болгон байланышыбызда биз аларга жардамчы катары колу жетпеген жерге ошо барып жардам алабызда ушул коомдук фондто канча киши эмгектенет кайсы специалисттер бар азыркы күндө биздин могу проект боюнча бул коомдук фонд эми биз азыр проектте менен иштейбиз yeah. да жакында ошо тендер утуп алдым он эки киши иштейт он эки кишинин ичинде эки врач мед консультанттарыбыз бар эле <клес> mm. кі рамный консультантыпот 33 работник пар социальны работникнан специалист неголо бухгалтер координатаршы онстей Аркемді өзініндай функциональны обязаністтар бар олдатқарып но самое главное ушол дақ туройның адамдарды табып ошолорду кайра учетко койдуруп дарылоосун баштатып эгерде ичпей койгон болсо же болбосо дары баштап баштай элек болгон болсо ошолорду мындай кошо сопровождать кылып жүрөбүз да ошолор ичсин ошолор жакшы болсун деп биздин максат эми ошо ошолор дагы жакшы мындай качественно жашаса дейбиз да жанагы куудулдуго учураган адамдар кайрылышабы мисалы ошол вич позитивдүү адамдардын арасында дискриминацияға ұшыраған адамдар болсо сиздерге кайрылабы психологтар барбы олармен менен бізде пара юрист деген бар общественный защитник уличный юрист дей элет болчу мурун азыр пара юрист деп қалды. эгерде кээ бир жерлерде ушу медицина мекемесинде болобу же ички иштер кызматынын тарабынанбы даже кошуна тараптардан кээде ушундай куудул болсо кайрылышат

баары бир лам коомчулук менен сүйлөшүп көрүп ғой баары бир азыр деле бар екен да баяғындай коркуп вич десе эле ии бул биз даже мындай жумушка эме издейбиз да помещение издесең көбү көнбөйт бизити айтканда айтпай койсоң болбойт анан кейін ар кандай баягы үйдүн бурчтарынан адам көп келмей тұрған жақтан мурун ошондой болуп снимать кылчу элек анан кейін могу многоэтажный квартиралардан снимать кылсак ошо буквально кечеэ жакында айтып атышат силердин ич менен тб туберкулез менен иштейт экен буларды буерден керек деген сөз болуп жатат экен ошо түшүндүрүшүп айтышыптыр аа биз эмне кылдык ушунча жылдан бери буерде эч кандай бирөөгө жоқ жок десе ар кандай адамдар келет силерге дегендей сөздөр көп болуп ушул аптекадан деле снимать кылганы келсек башында болуптур деди кийин кандай жумуш деди ушундай десек

түшүнүк басқа екен да ошо ел арасындағы ойлор мысалы, чирке аркылуу жугат деген мындай туура ойлор менен адамдар бар екен да ошолордун эле жанагы вич вич менен ооруган киши ошол өзүнүн проценти аз болсо эч кандай өзүнүн партнеру менен деле кадимкидей жашап жүрө берсе болот деген түшүнүктү көп эле элдер билбейт экен да мен сурамжылап көргөнүмдө жок ал вич болду ага эч ким тийбеш керек эч нерсе кылбаш керек деген болот экен да а сиздердин учуруңуздарда вич позитивдүү кишилердин жашоосу кандай болуп жатат жана мисалы вич позитивный болгондон кийин алардын жашы азыр эң улуусу канчада болуп калды вич позитивный өзү эле ошол жерден алтымыш бешпи жетимишке чыккан адамда бар эми ал чыкканына уже он жылдан ашты да эми анан жаш балдардың арасында бар эми жаш балдардың арасында бул ба, баягы энеден ба, балага жумуп калган учуру баягы убагында дары ичпей койгондуктанбы же бир кан канга тийиппи енеден балаға жұққан азыркы күндө азайды эмне үчүн дегенде ә, дарыны ичип де турса балаға жугу азаят да анан вич ә, позитивныйлардын бұл тұрмыс дагы азыр көп эле турмуш м вич позитивный емес менен турмуш құрып деле жакшынакай болуп бала төрөп баласына жоқпай соны жашагандар деле бар анан екі вич позицияны деле үйлөнүшүп алар деле бала болгон балдары таза болгондор бар ошон <со> үчүн азыркы күндө бул дарылар аябай мындай жакшы таасирин берип атат да ошон үчүн эл деле түшүнүш керек да баягы вич десе эле бир башкача көрбөй эмне үчүн дегенде мына сахарный диабет гипертонический болезнь булар деле всю жизнь дарылана турган неме да оору да адамдар дары ичет негедир аларга башкача көз караштагы а бул вичтерге башкача көз караш ошол көз карашты өзгөртүш керек да демек вич менен адам өмүр бою жашаса болот болот да жашайт өмүр бою жашайт дарыны жакшынакай кылып ичсе кадимки эле адамдардай эч кандай бир өзгөчөлүгү жок да вич позитивный адамдардан алысташ керек жакын жолугбош керек деген ойту адамдардан а, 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 ойду адамдардан алыстату үшін ушул подкастты жаздырып атабыз ушул биздин элге эмне деп айтып кетет элеңиз ушул вич позитивдүү адамдардын жашоосун биздин коомдо алар дагы кадимки биздин жаран катары болгону вич позитивдүү вич менен жашаган адамдарды эл кантип кабыл алсын ошол боюнча айтып кетсеңиз мен элдерге айтып кетет элем бул вич болбойм деп эч ким кепилдик бере албайт эмнеге дегенде бул жугуу ошо кан аркылуу деп атпайбызбы эми ар кандай учур болуп калышы мүмкүн ошондуктан ар адам ойлош керек эгерде менин үйүмдөмдө ушундай вич поитивный адам болуп калса кандай болот эле деп анан ошол адамдын ордуна өзүн да ко коюп коюш керек анан булар эч кандай бир өзгөчө оору эмес азыр ушу вичти хроническое длительно прогрессирующие заболевание деп койгон то есть ошол кутду берки оорулар кандай болсо бул деле ошондой оору бул да постоянно гана дары ичип турат ким билет эми кудай буюрса кийин жарым жылда бир дары иче турган же турган бир жылда ала турган болуп чыгып калышы мүмкүн ошого азыркы күндө бар у элдерге айтып да эч кандай подуло, алардан коркуп же болбосо аларды баягы алыстатып же качып же бирөөгө мындай бул вич екен деп көрсетіп бир мындай жақсылыққа жетпейді да эч ким андан көрө ойлонуш керек кудай сактасын биринчиден экинчиден кепилдик жок буга менде болбойт деп ошон үчүн элдерди айтат элем түз мамиле кылып эле жакшы мамиле кылып кадимкидей мурун кандай сүйлөшсө ошол адам менен ошондой эле сүйлөшүш керек да ошол сиздин коомдук фонддо азыркы күндө сиз канча адамга вич позитивдүү адамга жардам берип келүүдөсүз

аларды токтотпойбуз эгерде жақсы даарысын ішіп алардын нагрузкалары аз болуп өздері мындай баардык дары ичи режимн сақтаса алар өзү іше береді аларға қайра қайрадан бара бербейбиз ошол ошолордун эле ичинен мына азыркы кырк адам деле бар да вирусту нагрузкасы бийигирээктер анан дарыны жакшы ичпей калып унутуп калгандар ошолор менен дагы улантып кете беребиз жумушту тандаай вич ошол позитивті кишилер өздөрүн

азыркы күндө мына баары маалымат бар да элдер угуп атат бири бирине айтып атышат ошондуктан анчалык мындай адамдар катуу кабыл албайт го бирок биринчи айтканда ар бир адам эле жаман болот баягы биринчи ишенбейт кайрадан текшерип көрөлү дейт ошондой учурлар болот анан өздөрүнүн ичинде дагы мындай самодискриминация деген бар да ба, өздөрүнүн ба, ичинде дагы баягы башкача сезимдер пайда болот окшойт анан элди карап кээ бирлери көп мындай коомчулукка кошулбайм дегендер даы бар особенно бул жаштардын арасында ошондой болуп атат жаш балдардын арасында жанагы больницада жуккан балдар азыр чоңойду да биз ошолордун арасынан көрүп атабыз да алар эми түшүнө баштады дагы бул вич экен деген анан коркунуч пайда болуп мындай таарынуу үй бүлөсүндө ата энесинин мындай силер эмне мени ушу жакшы карабай ушундай кылдыңар деген мамилелер да болот да аларды азыр эми психологтор иштейт жаш балдар менен иштеген психолог бар ар кандай лагерлерди өткөрүп атышат ошол жерлерде өндөрүн айтып түшүндүрүп атышат анан бир өзгөрүү бар бирок ошол вич позитивдүү адамдар вич вич экенин билгенден кийин ошол больницадан билишет да билгенден кийин анан сиздерге жөнөтөбү больницага же кандай кылат бул бизде структура кандайке деген учетто тургандар булар центр спидтен ошол договоренность бар ошо рц спид пром дегендерд ушул ишти жакшыртуу үчүн баягы жоголуп кеткен ич позициялар деп коебуз баягы бир көрүнүп кап анан кетип калган көбү баягы кабыл албай дары ичкиси келбегендер да бар да ошондойлорду булар список кылат дагы анан согласовать кылып туруп бизге берет эгерде ушуларды табап алсаңар билсеңер ошолорго айткыла бизге келсин да ичпей калды же болбосо учетко турган жок деп анан көбүнчөсү мында да кыйынчылык бар көбүнүн адрестери бөлөк болуп калат таппайбыз көбү мына россияга кетип калат же бир жакка кетип калат анан кээ бирлери дагы деле мындай биз менен жолуккусу келбейт келгиси келбейт учетко тургусу келбейт эми аларга да убакыт керек да анан эми бирок ошолор ошолорго айтат элем мындай эртерээк келип эртерээк даары ичсе өздөрүнө эле жакшы да ал сколько бизге керек өздөрүнө керек эми баары р бир күнү болсо бир күнү келет бар үч төрт жыл артынан жүгүрүп жүрүп эч дары ичире албай анан акыры бирдемеси ооруп калган болсо бир ооруга чалдыгып калган болсо анан келишет да ошо бул вич деген иммунитетти түшүрүп салат да ошо иммунитетти түшүрүп туберкулез же болбосо бир онкологический оору же башка бир оору менен келсе жакшы болот анан эми аны түшүндүрсөм кээ бирлер башында действительно мындай кабыл ошентип таап анан керек аракет кылып атабыз сиз россия деп айтып кеттиңиз ушу миграция вичке кандай таасир этип ататазыр эми миграция деле таасир этет акыркы ошо жылдары россиядан келгендерде чыккандар даг чыгып калган болуп атат алар өздөрү билбейт каяктан жуктурду эми баягы биз териштирип сен ким менен андай мындай деген жок да бизде мы предположительно эле кандай жукту дегенди сурайт да эми врачтар так вот ошо миграциядан келгендерден даг болуп атат анан кийин алар келгенде дагы мындай кечирээк келип калып атат да бир оорулар менен келип негизи вич маалымат каражаттарында бул оору илдет деген терминдер менен колдонуп келет да а негизинен вич бул дайымкы эле Cid, уголда, вич менен ооруган кишилер деп айтканыңыз туурабы же туура эмеспи мунун өзүнүн түшүнүгү бар да вич деген бул вирус иммунодефицита человека то есть кыргызча кишинин иммундук дефицитнин вирусу болот oh. бул вирус организмге түшө турган э анан вич инфекция дегенде ошондо бул оору болот ошо uh -huh. заболе охронический длительнощ заболевание с поражением иммунной системы нерной системы деп ушундай болуп кетет спид деген понятие бул синдром приобретенного иммунодефицита uh -huh вич инфицированный деген бул адамдын организмине ошол вирус түшүп калган деген оорусу барбы жокпу ал организмде жүрө берет анан иммунитет түшкөндөн кийин оору пайда синдром приобретенного иммунодефицита деген бул уже ә, акыркы стадиялар болот синдром деген бул көп оорулардын б оорунун белгилеринин тобу деп айтылат да ал уже акыркы стадияда спид коюлат да бул ошондой түшүнүк анан кийин больнойлорду биз вич позитивный азыр жанагы ошол эле баягы стигма дискриминация боюнча больной десек же десе, башка десек оор тиет экен ошон үчүн биз вич позитивный то есть вирус баарыабарда значит организмде чыкса плюс болот позитивный болот вич отрицательный деген адам анализ тапшырат он отрицательный ошого азыр мынау адамдарга катуу тийбеш үчүн көп терминдерди өзгөртүп атат да негизи ушул терминдер өзгөрүү өз менен адамдардын аң сезими дагы өзгөрөт деп айта аласызбы мен ойлойм ооба адамды бетине например сен наркоман деген менен лица употребляющие наркотики деген башқаша да бұл люди которые употребляют что то а бул сен вичсиң дегенден көрө вич позитивный вич положительный деген бул более мягче да ошон үчүн ушундай нацияга деле ошондой болот деп ойлойм жанагы бирде бир эме деп койсоң эмне негр деген сөздү деле ошол деле катуу тиет а мен айттым эмнеге негрды негр дейт да десем менин кызым айтат тогузунчу класста антип айтпаңыз мы же не нацисты деп ошондо ойлонуп калдым и да таасир этет экен ошого таасир этет деп ойлойм таасир этет деп а азыр ушу акыркы стадияда турган адамдар спид болуп уже баягы бар? баары чыккан адамдар барбы азыр жок былтыры бар эле бирөө өлдү ошо үйүндө жатат эле дары алып барып берет элек башка кылат жакында кайтыш болду да анан андай оор жаткандар жок азыр сиздер ошо биздин жалал абад областында өзүнүн статусун ачыкка чыгаргандар барбы же болбосо бизде баары бир баягы түштүктө адамдардын арасында дискриминация көп болот деп ачыкка чыгышпайбы ачыкка чыккандардан мына жалал ушул жерде прям мен мынндаймын деп жүргөн ә, адамдар аз анан мындай семинар аяк бияка барганда бишкекте башка жакта статустар ачык эле анан бирөө бирок бар бирөө мындай как лидер катары да жүрөт анан мен айтат элем ал ошо өзүнүн статусун деп ачык эле айтып бар жакта сүйлөп жүргөндө эч ага эч кандай мындай отношения жаман болуп өзгөргөн жок эл кадимкидей эле жакшынакай эле кабыл алып эле жүрөт ошого ойлойм эгерде эл ушинтип түшүнүп калса биздин ошо жалал абад дэле вообще кыргызстан буларга бир поддержка болсо булар дагы мындай коркпой эле кайсы жерге барса ишке алып эми өзүнүн ограничениялары бар бирок кадимки мурунку жашоосу кандай болсо ошондой жашаса жакшы да айсулуу эже чоң рахмат бүгүнкү маегиңизге бүгүн биздин маектен кийин дагы адамдар өздөрүнүн көз карашын вич позитивдүү кишилерге карата көз карашын өзгөртөт деп толук ишенем подкаст маалымдуулукту жогорулатуу стигма менен күрөшүү жана вич позитивдүүлөрдү колдоо максатын көздөйт